Салмасылар бул урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа жанан алып баруучусу мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүнкү биздин коногубуз Турат Акимов, журналист, саясат талдоочу, аналитик. Турат мырза, саламатсызбы? Салам алейкум, салам алейкум. Турат мырза, 2 күн мурда интернетке мурдагы президент Курманбек Бакиев менен интервью чыкты. Бул маекти Кадыр Кошалиев деген журналист автор Минский шаарына барып, акыркы кезде Курманбек Бакиев жөнүндө маалыматтар эмнедегир көбөйө баштады. Буга чейин Садыр Жапаров Дубайда жолуккан, мурдагы президенттер менен алардын арасында да Бакиев болгон. Мына эми 2 күн мурда эфирге жаңы интервью чыкты. Муну кандай түшүнсө болот? Бакиевди кайрадан Кыргызстанга келтирүү аракеттери болуп атабы? Сиздин оюңуз боюнча кандай деп ойлойсуз? Муну ыйык китептерде «Явление Христа народу» деп койчу, 2000 жылдык сюжет. Ошондуктан бул Бакиевдеги реабилитация операциясы. Бул маселе Садыр Жапаров өзү келгенде эле башында эл сурай элек деле айткан. Эгер эл суранса, мен Аккаевди да Бакиев да баардыгын алып келем, баарын кечиребиз, эл кечирсе эле болду деп кыйытып айтып койгон 2 жыл мурун бийликке келгенде. Ошол операциянын уландысы деп эсептейм. Анан ортодон баягы элдин каалоосун расмий аренага чыгарыш керек. Ошон үчүн бир аксакалдар кайрылыш керек. Мисалы омбудсмен же бир ардагерлер, ошондой эле Кадыр Кошалиев сыяктуу коомдук ишмер, анан журналист катары барып ошол маселени кайта кайта көтөрүп айтылып аткандын баары ошол операциянын эле уландысы. Бакиевди келтиребиз деген айрым күчтөр элдердин эс тутуму кыска деп ойлошо, бат эле унутуп калыштыбы анын учурундагы өлүмдөр боюнча, журналисттер өлтүрүлгөн, саясатчылар, Ала Тоо аянтына чыккан жаш балдар, муну кантип бат эле унутса болот? Ойлонушпайбы бул жөнүндө? Жок, бул теория мындай эле да, баягы цель превыше всего, народ ничто деген эле түшүнүк менен кетип баратат. Муну Александр Волошин деген Ельциндин аппарат жетекчиси айткан илгери. People все схавает деген. Ошондуктан бул жерде баягы элди биринчи президент алкаштар мени бийликтен алган деп Акаев айтса, кече Бакиев мени наркомандар кубалады дегени, бул элди тоготпостугу, элдин баягы мүдөсү, кайгысы, идеялары, принциптери эч көзгө илинбей эле баягы акчалуу адамдардын өзүнүн тымызын иштери. Анткени бул нерсе Дубайда деле байкалган. Анткени биздин 5-6 президент чогу жыйналып ошол жерде бири бири менен кечирим болушкан, кечиримге келдик, анан Кыргызстандын тынчтыгы үчүн депчи. Чынында айтканда эл өзү менен жашайт, бул президенттер менен деле кыргыз элинин иши жок. Сиз айткан суроо боюнча, жанагындай элди тоготпостук, элди көзгө албагандык эч деле элди баягы сыйлабастык, эл менен кеңешпестик, элди каалагандай калчай беребиз, эл деген мал болот, элди сабасаң болот, айдасаң болот, камасаң болот, урсаң болот дегендей эле таризде. Ошон үчүн бул процесс өтө татаал процесс, бирок алып барган баягы процедураларын караганда ушундай таризде болуп атат деп эсептейм. Турат мырза, негизи бул маекти НТРКнын журналисти Кадыр Кошалиев алыптыр. Муну
Kanday düşüncesi olur. Bu memleketin pozisyası ve cevabısı başka güçler atayın kılvata ve uçunda PR materyallarda efirge veriyor boyunca Yok, bu mındай kanday эле. дейсиз? Эми журналист ар бир адамдан ала берсе болот интервьюну. Президенттен деле, Бонштон деле, эски президент деле, кимден кааласа ала бергенге боло берет. Бул жерде Кошалиевдики журналисттик эч кандай күнөөсү деле жок. Бул биринчиден. Эң негизги маселе мындай. Бу Бакиевдер бүт үй-бүлөсү менен бизде куугунтукка кеткен. Баары издөөдө. Interpol'da alıp koybolsa alı geçeyin Interpol'da. Anan neyse biz mizam talasına dayanışız gerek. Mizam boyunca eğer de biz prezidenti çıkınca kılmış yerde memleketten kovalagandan ki bular özlerin sot arkalı kanı aktaşı gerek. Uzak sudebni proseslerden ötüş gerek. Oşol ulu Maxim, inisi Janış, ulu Marat, özü Adıl, Berkin, bar ötüş gerek. Ha? Eğer de oşundoy mizam yolu menen geçse bularga bir 10 jılday rehabilitasyalık sort prosesleri gerek bolup kalat. Ulamdan ulam, antkeni toltura kurman bolgondor bar, bayağı svedetelder bar, iştin o bolgon okuyaların barın surap çıkış, bu öte or nerse. Antkeni buna geçe gele Koytaş'ın okuyasın, 3 jıldan beri suralıp çürüttü. Turalı, Atambayev'in rezidensiyaga atışı. A bu, Bakiyev'in mezgilindeki 7 April okuyasın surap İyilikte sot yoluna salıp tazalaşmış için bularga bir 10 yılday vakit gerek. Birok 10 yılın içinde bu Sadır Japarov bolboyu bul gümün. Anan Sadır Japarov özünün oşo bayağı bozgunda jürgende Minski'de göp yaşagan janagı devlet degen inisin oşol yerden boğrunan operasiya kıldık dep jürüşkör. Oşonduktan baylanışı tüzme tüz bolgon. Ошол кезде бул бала көтөрүлүп өсүп чоңойгон. Ошондуктан бул азыр баягы Европалык санкциялар кирип Белоруссияга, Белоруссиянын президенти өзү картайып калгандыктан Бакиевтердин келечеги күмөн болуп калды. Ошондуктан алар менин оюмча баягы Садырга айтты. Эми канча сен отураарың белгисиз, сен тез-тез бүтүр биздин актамайын жолуна салгының баягы ырайымдуулук, кечиримдүүлүк, айкөлдүк деп эле элдин башын айлантып туруп, акырын бизди бүтүр деп. Ошонун негизинде анан жанагы баарын Дубайга жыйнап отурат. Бул сот процесстинке барбайлы, эч кандай сот процесс болбосун, бизге сот процесс кереги жок, бизге ушундай эле чоң бир ырайымдуулук, кечиримдүүлүк, айкөлдүк менен бүтүрүп сал деген эле тариздеги иш. Анткени эгерде Лукашенко кетип калса бийликтен, эми ден соолугуна байланыштуу мисалы, кийинки келе турган президентке Бакиевдин кадыры жок эле болуп калат. Анан булардын келечеги күмөн, куугунтукка түшүп калабы, баягы айдалып калабы, тынч жашай алабы бул белгисиз. Ошондуктан булар шаштырып азыр баягы Садыр Жапаров бийликтен кете электе тезирээк бүтүрүп коелу деген эле окуя. Турат, эгер де Ошол сиз айткан нерселер ишке ашса, кыргызстандыктар бул нерсени кандай кабыл алат сиздин оюңуз боюнча? эми мен ойлойм мындай эле болот. Эгер де мындай технология жагын карап келсе Курманбек Бакиев Бишкекке келбей эле өзүнүн эле Кербен аэропортуна конуп эле заказной самолет менен учуп келип акырын Сузактын ичинде тейтке кирип кетсе тынч эле болуп калат. Ошо айылындагы элине бир 200 жылкы союп койсо баары эле ыраазы болуп эле сүйүнүп эле куттуктап эле ошол жерде кулду куруп жүрө берет. Негизи кыргыз элинин трагедиясы кыргыз эли принципти карманбаган принципи жок элбиз биз. Ошондуктан Акаев келсе аркасынан чуркап кулду куруп жүргөндөр бар. Азыр Бакиев келсе ага уруп чыгышат. Сооронбай Шарипович келсе арканын аркасынан кулду кургандар чыгат. Ошондой эле Атамбаевдин аркасынан чуркап жүрүшөт. Бизде бая элдин бир бүтүм көз карашы жок. Биздин элдин баягы өзүнүн жердешчилигине, сүймөнчүктүгүнө, анан ата тектигине, региональдыгына карап эле жүрө берет. Ошондуктан
Бакиев тейитке келип конуп ошол жерге бекинип алса эч нерсе деле болбойт. Атайын спецназды жиберип ал жерде экинчи жолу курчап садыр андай операцияга барбайт. А эл болсо ошол жерде бир 10 жылкыны союп жеп бир ай той болуп баары Курманбек Салиевичтин алдынан кулду куруп эле колун карма учурашып эле күн сайын ошол жерде майрам болуп жүрө беришет. Эң жоңой жеңил жолу ушул болот. Акаев деле мисалы кече Акаевдин келген себеби мындай, бул Садыр Жапаровдун кудасы болот Аскар Акаев. Ошондуктан алар мурда Акаевдин мезгилинде Садыр Жапаров түптөн депутат болуп өсүп чыккан. Айгүл Жапарованын эжеси Чилтен Акаевдин уулу Рахат Акаевдин аялы болот. Ошондуктан булар куда бири-бирине. Анан ошондуктан эч кандай деле мен үчүн бул болуп аткан окуялар эч мындай таң калыштуу эмес да. Мен ушуну күтүп эле тургам, муну баягы билесиңер да, библейский мотивтерде возвращение блудного сына, явление Христа народу деп коет. Ушундай тарзде бул жөн эле баягы коомдук саясий операция. А эгерде тейитке вертолет менен учуп кирип кетип калса, эл түшүнбөй деле билбей деле калат. Көбүнесе Бакиевдин бирин эки кишилер келип Кыргызстанга кирип кетип эле тынч эле жүрүшөт дейт. Эч жактан бери эле. Ошондуктан Курманбек Салиевичтин өзүнүн келгени эле бир даназа болот, анан Жаныштыкы келгени жана Максимдин келип кетиши эле бир мындай чоң бир окуяга айланбаса, калгандары эркин аялдары, балдары келип кетип жүрөт. Акаев жөнүндө сөз кылып кеттиңиз. Аскар Акаевичтин келип кетиши бул деле мындай текшерүү десек болобу? Жок, бул деле эми Элдин кудасы да. Маанайын текшерип, реакция кандай болот деп. Жок, эми Акаев келейин деген операцияны илгертен эле даярдап жүргөн. Аны жанагы биздин эле Бекболот Талгарбеков агай көп жылдан бери эле алып келиш керек деп эле интервьюларды берип, иштерди уюштуруп эле жүргөн. Акаев зор киши, эгемен президент, туңгуч президент, муну биз колдон жоготпошубуз керек деп. Ошондуктан бул нерсенин баары эле чогуу бир операция десек болот. Анткени бирөөсүн кечирип, экинчисин кечирбей койсо, Садыр Жапаровго өтө оор болуп калат. Анан жанагы Атамбаевди чыгарганы деле ошодон болгон. Жанагы мен былтыр эле айткам, Атамбаев чыгат күзгө чейин, ушу 31 августка чейин чыгыш керек. Анткени 31 августка мисалы чоң мунапыс жарыялап, баягы великодушие өткөрүп, баягы айкөлдүк кылып, кечирим кылып, анан ага чейин эгерде баарын кечирип, Сооронбай Жээнбековду кечирип, Акаевди кечирип, Бакиевди кечирип коюп, анан Атамбаевди эле түрмөдө кармап тура бергенде болмок эмес. Анда эл ынанбай коймок, көнбөй коймок. Ошондуктан Дубайга чакырганда мен ойлойм, бул баары ошол жерде басым жасады Атамбаевга. Анткени баары мындайча айтканда чоң саясий кумтор деген кылмышка тийиштүү адамдар. Мен даже өзүмдүн оюмда булардын баарын бир купуя тымызын акционерлер деп эсептечимин. Ошолор өзүнчө жыйналып туруп бир чоң келишимге келди го дейм. Ошондуктан Атамбаевди дагы акташка туура болуп калды, чыгарышка туура болуп калды, анан баягы ооруп атат, анан ооруганы жибердик деп Кыргызстандан чыгарып коюшту. Эми Акаевди актагандан кийин анда баарын акташ керек. Бул сот системада ушундай болот, прецедентное право деп коет. Эгерде бир президент тактагандан кийин баарын акташ керек болот, анан ошого таянып ошону жасап атышат. А чынында жок, бирок элдин пикири эч эске алынган эмес. Элден эч ким бул алып келгиле эле кокуй, алып келгиле ушулар керек болуп атат, бул кишилер келбесе Кыргызстан өлүп баратат, Акаев кыргыз элин куткарып калсын, Бакиев куткарып калсын, биз кырылып баратабыз деп эч ким кайрылган эмес. Анан бири бири менен сен Акаевсиң, сен Бакиевсиң деп кыргыздар атышып кырылып аткан жок. Эл журт өзү менен өзү жашап атат. Саясат менен деле иши жок. Бирок мына мындай чоң окуяларды элсиз, элдин көз алдынан өтүш үчүн жанагындай айкөлдүк, ырайымдуулук жана кечиримдүүлүк операциялар информационный мындайча айткандай операциялар жүрүп атат да. Бул азыр пикирлерди даярдап, элдин маанайын көрүп, сынама
уақытысы да кейін келе тұрғаны анық болу өле тұрады. Егер де мындай прецедент ишке ашса, бұл жақшылыққа алып бармайды болуш керек. Анткени келешектегі президенттер деле, мына Акаев менен Бакиевке деле эчтеке болгон жок. Биз деле ошентип мамлекетти тоноп урдасак деле болот экен деп деген Жок, ошол ой деле операция пайда болушу мүмкүн да, туурабы? ооба, ошон үчүн жанагы берки олигархтар кечирилди, чоң уурулар кечирилди, баары бир кусунду кусундуну кусуп кетти. Президент өзү айткандай, кааласаңар кусундунун баарын көрсөтүп берем деп койду. Бул операциянын баары эле ошого негизи бир жалпы айкөл болуп, ырайымдуулук болуп баарын кечирип атабыз дегендей эле тарзда эми Акаевди, Бакиевди, анан кийин Сооронбай Жээнбековду ошолордун баарын акташ керек болот да. Ошол эле башка деле мындай бул элдин кызыкчылыгы үчүн же элдин келечеги үчүн арналган эмес. Бул өзүлөрдүн баягы сговор элита деп коет орусча айтканда. Бул элитанын өзүнүн чечилип аткан купуя сырлары, купуянын максаттары, купуя кызыкчылыктары. Эл менен эч кандай байланыш деле жок бул жерде. Эми баягы эл түшүнбөгөн элдер куттуктап, чуркап, сүйүнүп, тозуп 200 машине менен аны кучактап жүрө беришет. Бул эл деген караңгы да көбүн эсе. Саясий көз карашы тайкы болот элдики. Ошондуктан бул жерде түзмө түз эле баягы өзүлөрүнүн элитанын кызыкчылык операциялары өтүп атат. А бирок Бакиевдин келиши элди экиге бөлүшү мүмкүн да. Анткени бүгүн ошол эле социалдык тармактарда Бакиевге каршы аябай көп комментарийлер жазылган. Жо, эми комментарий менен боло берет, аны атайлап деле кээде жасап кое берет. Кеп анда эмес. Кеп бул жерде мындай болот. Баягы тарыхый сиз айткандай Өмүрбек, сиз айткандай тарыхый өзүнүн сабагы. Бул мисалы ошол эле Садыр Жапаровдун баягы өткөрүп аткан саясий иштеринин баары чоң таразага түшүп атат. Ошол эле Кемпирабад боюнча ошол Акаевди кечиргени, эми Бакиевди кечирип алып келгенкен баары бул албетте эл менен бийликтегилердин чоң ажырымын көрсөтөт. А бул жерде болсо Генеральный прокуратура комментарий бербейт, Жогорку Кеңеш муну көзөмөлдөбөйт, баары баягы кыргызча айтканда илгерки сөз менен бармак басты, көз кысты болуп атат да. А бирок ажырым жанагы бул азыркы отурган бийликке ишенич толуп кетти десек болот ушу менен. Эгер де кечеги Акаевдин кечиргени, Компроматтын кеткени, жанагы Бакиевдин эртең келеси тургандын маселесинин баары эле бул тарыхый окуяга айланып калат. Эгер болуп кетсе, бул тарыхый окуяга айланат. Тарыхый окуяга айлангандан кийин бул тарыхый баа берилет. Эми азырынча булар бийликте отурганда балким эч кандай запкы көрбөйт. Бирок бир заманда мунун баары айтылат, ачыкка чыгат. Бирок элдин баягы ой жүгүртүүсү такыр өзгөрөт десек болот. Сиздин айтканыңар боюнча элдин ой жүгүртүүсү, аң сезими, айкөлдүгү бул нерселер менен айрым күчтөр пайдаланат. Жок, пайдаланган эмес, бул тарыхый сабактарда. Аны эл деле көрөт, оппозициянын лидерлери деле айтып жатат. Любой момент жаңы чыккан оппозиционер лидер мисалы Садыр Жапаровго ишенбестик жарыялайт, эртең импичмент жарыялап коюшу мүмкүн, аракеттер жүрүшү мүмкүн чоң, акциялар күчөшү мүмкүн бара бара. Азыр ооба басып койду, камап койду, азыр тымызым болуп турат, баары күтүп тургандай бизде баягы улам улам ишенич кетип баратат да. Ошондуктан баягы эл бара бара бунун баары жыйналып баары бир бул окуялар мындай бир чоң процесске айланат да, ошондон кошулуп баштайт. Ар бир баягы нааразы болгон элдер баары бир жыйналып баштайт бара бара. Ушу менен акырындык менен баягы саясий каршылык процесстер акырындык менен өсүп кете берет. Кыргыз эли оңой менен баягы биз тартиби жок эл деп кээде айтабыз, бирок бул биздин нукура эгемендик сезимдерибиз ушундай да. Анткени биз эч качан мындай кандыкты көргөн эмеспиз. Анан бизди зомбулук менен башкарган, алдамчылык менен башкарган
саясий режимдер баары бир көп көтөрө албайт да негизи. Азыр Бирок мисалы бир күчтүү чоң саясатчы чыкса эле аброю Садыр Жапаровдон чоңураак, бийигирээк, улуураак эл ээрчип кетет. Анткени улам улам барган сайын турмуш жана ушундай чоң саясий каталардын баары таразга берилип баштайт. Мисалы биздиги эгерде мындай жалпы анализ катары айтсам, бизде южнокорейский синдром бар да. Бизде бийликке келген башчылардын баары негизи кылмыш аркылуу келген да. Кылмыш менен келген, кылмыш кылышкан. Анын баарын эл билет, жат билет. А Южный Кореяда өзүңөр билесиңер, 6-7 президенти камакка алынган, баары соттолгон. Мына акыркысы деле бир жыл мурун соттолуп кетти. Бизде южнокорейский синдром бар. Бизде баары түрмө камалып, баары соттолуш керек. Сот аркылуу гана аркталыш керек. Бирок бизде андай болбой, бизде айкөлдүк, кечиримдик деген бир мындай карапайым сезимдер менен башкаруу болуп атат да, а сот анан мыйзам талаасына эч ким өткүсү жок. Азыркы президент деле мыйзам талаасына бул баягы мыйзам түрүндө өткүсү жок. Ушундай эле бир кечиримдүүлүк менен жол алып баргысы бар да. А мен айттым Бакиевтерге эч кандай сотко барып, ал жерде соттолуп, элдин алдында камерада отуруп жооп бергиси жок. А мисалы бизге эгер де тууралап келсе бизге Пиночеттин тагдырындай болуш керек. Бизде Акаев дагы коляскада отурса дагы сотко келип туруш керек болчу. Соттон акталыш керек болчу. Ана мен кунтөргө тиешем жок деп аксынын өлүмдөрүн баары жок болуп кетти. Башка кылыктары жок болуп кетти. Эми Бакиевтердики ошондой болуп атат. Негизи бизге южнокорейский синдром менен жана чилийский прецедентный право керек да. Антпесе бизде жалгыз Атамбаев гана мыйзам чегинде баягы жоопко тартылды, калгандары такыр тартылган жок да. Бизде теңдик эмес. Тең укуктук теңдик жок. Мисалы чоңдор бошонуп кетет, кусуп туруп бирдекени, майдалар камалып кала берет. Атамбаев 3 жыл болсо да отуруп чыгат, калгандары отурбай бозгунда жүрө берет, кийин келип алып мени наркомандар куалап ийген, мени алкаштар куалап ийген деп кайта өзүнүн элин күнөлөп, элин басынтып, элин текеберчилик кылып, элин тоготпостук кылганы да. Анткени мен 7 апрелде катышкан адаммын. Анан мен наркоман болгон эмесмин эч качан. Аны көбүңөр эле билесиңер. Мен ачык баягы медийный адаммын. Макул. Турат Мырза, сиз айтып кеттиңиз бардык тарыхта болгон нерселерге баа берилиш керек. Биздин тарыхта мына Бакиев менен Акаевден тышкары көп нерселерге азыркы убакытка чейин баа бериле элек. Тарыхый, саясий баа. Эгер де мындай нерсе уланса, бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Макул, Акаевди кечиргиле, Бакиевди кечиргиле, башка коррупционерлердин баарын кечиргиле. Элдин ишеними кетет биринчиден. Эң биринчи. Элдин ишеними кетет. Толук бийлик системасына, бийликке келген адамдарга ишеним кетет. Анан ар жагын түшүнүп турасыңар. Албетте бир чоң саясий кырдаал курчуп калат. Сабактары ушундай эле болот. Анткени бизде бирок мен ойлойм, бул кыргыз элине мен илгери бир тамашалап жаздым эле, эгерде эң акылдуу эл, жөөттөр 40 жыл Моисейди ээрчип, анан гана аң сезими өзгөргөн болсо, бул кыргыздар жөөт болбогондон кийин, аң сезими төмөнүрөөк болгондон кийин бизге бир 80 жыл керек болуп деп тамашалаган. Мен ойлойм, биздин элдин бүт толук аң сезими өзгөрүлмөйүнчө, мисалы биз азыр 30 2 жыл суверендүү мамлекетпиз. Ошондо дагы бир 8 жыл бизде аң сезим өзгөрүп кетет деп ойлобойм. Бизге албетте бир 40 жыл керек экен. Анан бир 8 жылдан кийин балким заман алмашып, кыргыз элинин көз карашы алмашып, таза накта реформаторлор мыйзамды сыйлаган, так жүргөн накта адилеттүү адамдар келгенде бүт тарыхый сабактын баары чечмеленип, биздин тарыхый китептердин баары туура жазылып,
Ар бир президентке өзүнүн так баасы берилип, канча кылмыш кылган, кандай кылмыштарды аткарган, эмне үчүн кыргыз мамлекети ушундай азапка түшүп, 30 жыл бою сандалып, эли нан таппай издеп мамлекетинен качып калган деген баары таза реформатор, принципиалдуу адам келмейинче эч качан болбойт. Бирок ушул 40 жылдын ичинде Кыргызстан сакталып калабы? Же ошондо болуп атпайбы? Эгер де биз мындай жол менен кете берсек. 96 жылы, 1996 жылы биз эгемендикти алгандан кийин 5 жылдан кийин ООН'дун өкүлдөрү келип Кыргызстан жана бүт Советтер Союзунун баарынан сурамжылоо мониторинг жүргүзүп кеткен опрос. Ошондо кайсы мамлекеттер сакталат, кайсы сакталбайт дегенде келеси 100 жылдын ичинде кыргыз эли сакталбайт деген өкүм чыгарышкан. Анткени 1000 кишини сураганда ошо 100 киши 1000 кишинин арасынан бир да кыргыз 100 жылдан кийинки Кыргызстандын келечегин айта албай коюптур. Негизи жанагы сурамжылоонун суроосу ошондой болгон экен. 100 жылдан кийин Кыргызстандын келечегин кандай көрөсүңөр десе эч ким айта албай коюптур. Ошонун негизинде кыргыздар 60 100 жылдын ичинде жоголот деген өкүм чыгарып коюшкан. Ошондуктан бул аналитиктердин саясий изилдөөсү болгон. Анан азыркы күндө чоң кечиресиңер глобалдуу окуялар болуп атат. Ошол эле Украина, ошол эле санкциялар, ошол эле батыш жана чыгыш анда чоң өзгөрүүлөр. Ошондуктан Кыргызстан жоголуп кетиши деле оңой эле. Анткени мындан бекем турган Советтер Союзу 70 жылдын ичинде жок калган. Илгери кыргыздар деле чоң каганатты куруп тургандан кийин уйгур каганаты бизди чаап кеткен. Андан кийин биз уйгур каганатын чапканбыз. Тарыхта мындай окуялар боло берет. Ошол эле Израиль 2000 жыл жок жүрүп 49 жылы кайта жаралды. Болбосо анын баарын тиги Рим империясы талкалап салган иудеянын мамлекетин. Ошондуктан бул тарыхта боло берет. Анан баягы түшүнбөгөн адамдар, тарыхты окубагандар албетте кыйкыра берет. Биз асмандан жаралдык, анан жылдыздан жаралдык, эч качан өчпөйбүз депчи. Бирок тагдырдын тамашасы ушундай болот. Көп элдер мамлекетке жетпей кала берет тарыхта. Ошол эле чоң Чыңгыз хандын империясы эмне болду? Азыр эчтекеси калган эмес. Ошондой эле окуялар болуп кетиши мүмкүн. Анан бул бизге абдан кыракы адам керек. Ошондо гана мамлекеттин келечегин ой жүгүртө алсак болот. Азыр болсо кыраакы адамдар бизде жок болгондон кийин баягы бийлик башында. Албетте айтыш кыйын. Бирок Кыргызстандын жоголушу бүгүнкү процесстерге деле себеп болушу мүмкүн да, туурабы? Ооба, албетте биз азыр көрүп атпайбыз го. Баягы эл аралык кандай процесстер болуп атат. Мына кечээ эле жакшынакай жашап аткан, жыргап аткан Украина бүгүн эмне болуп калды? Кечээ эле 30 жыл мурун жүдөп бири бирин минип алып рикша менен айдап жүргөн Кытай эмне болду бүгүн? Кытай күркүрөгөн мамлекет болду. Кечээ эле гүлдөгөн Украина бүгүн саман болуп отурат. Ошондуктан кечээ эле бизге тажиктер кол салып биз 10 күн эмне болдук? Ошол эле казактар кечээ 10 күн ары бери чуркап 5 күн эмне болуп кетти? Кечээ эле Өзбекстан эмне болду? Бир конституционный реформаны өткөрө албай. Ошондуктан мамлекет өзүнүн ичинен да ыдырап кетиши мүмкүн да. Кечээ мисалы Казакстанга ОДК баскери кирбесе, Казакстандын тагдыры күмөн болуп турган абдан. Назарбаев кетип, Токаев бийликти колуна ала албай отурган кезде өтө опурталдуу болуп калган. Көрүп атпайсызбы? Ошондуктан азыркы заманда айтыш кыйын. Мына кечээ эле Ирак эмне болду? Бүт жакын чыгыш жакынкы чыгыштын баарын башкарып турган Ирак мамлекети жок калды бүгүн. Ошол эле Ливия эмне болду? Бүт Африкада эң гүлдөгөн мамлекет Ливия болгон Каддафи. Бирок жок калды. Аларды бирөө эстеп койдубу? Эртең Украина жок калып, анан башка өлчөмдөр, мамлекеттик өлчөмдөр пайда болуп калса, Украина деле унутуп коет. Ошо Ирак, Афганистан, Сирияны унуткандай эле. Бул дүйнөдө азыркы 21-ci кылымдагы саясий кыймылдар өтө опурталдуу. Ошон үчүн кепилдикти эч ким бере албайт.
Ба, эми ба патриоттук сезим менен айтып койсо боло берет. Биз эч качан түбөлүкпүз, миң жыл бою жашайбыз депчи. Эми албетте анын баары үмүт деп коет, анын баары максат, тилек деп коет, жакшы жашан деп коет. Бирок мындай олку солку да кечеги Тажикстандыкындай кыргын кол салмайлар башталып кетсе өтө кыйын. Турат Мырза, бүгүн Кыргызстанда оппозиция дейли же башка күчтөр барбы ушундай мыйзамсыз нерселерге баа берүү боюнча мындай элдерге туура маалыматты жеткирүү боюнча ушул эле Акай, Баки боюнча өзүнүн позициясы мындай түшүндүрүп бийликке жеткирип мындай күчтөр барбы азыр негизи? Азыр Элди андай күчтөр албетте бар, бирок алар азыр саясий аренага чыкпайт. Азыр эч кандай бийлик талашууга кыргыз эли өзү каалабай турат. Анткени баягы үч революциядан кийин элдин оозу да күйүп калган, мурду да күйүп калган, колу да күйүп калган. Ошондуктан жаңы биздин заманга туура келген абройлуу адам пайда болмоюн эч кандай саясий күчтөр болбойт. Анткени баягы нааразычылык көп болот, бирок анын баарын бир калыпка салып, бир тапка салып, чоң саясий процесске айландыруу бул өтө чоң тажрыйба керек. Андай адамдар бизде бар, бирок баягы айтып атам го, элибиз өзүн сабырлык менен кармап турган элбиз биз. Биз сабырдуу элбиз. Канча кыргындан калдык. Кече эле канча үч революция башыбыздан өттү, кечкен элбиз. Баягы кыргыздар уюлганга бат эле болот, уюлуп деле кете берет, бүгүн деле уюлуп кетиши мүмкүн, бирок баары эле бири бирин сабырлык менен кармап турат. Анткени биз мамлекеттин келечегин ойлоп атабыз да. Бул андай күчтөр албетте бар, бирок алар иш аракет кыла элек, топтоло элек, жыйнала элек. Мына бир саясий күч пайда болду жана Бекназаров тегерегинде бир чоң кыймыл жаратам деп адамдарды уюштурганда баары камакка түшүп калды. Ошондуктан азыр баягы тизгин тартылып эле турат десем болот да кыргызда. Эл баягы кыргызча айтканда жылкы жулунганга даяр, бирок тизгини тартылып турат. Бирок өзүнүн максатын да көрбөй турат элибиз. Ошон үчүн баягы максат даана болсо, бир бүтүмдү кыргызда тоголок молдой адам керек да, бирдей бүтүн адам керек да. Баардык көз караш жагынан, сүйлөгөн сөзүнөн, акыл ой жүгүртүүсүнөн бизде андай адам чыга элек. Ондай адам саясий аренага чыкканда эл колдоп кетип калат. Садыр түбөлүк эмес. Эгер де ушундай күчтүү оппозиция же болбосо элдер өзүнүн позициясын, пикирин ушул Бакиев боюнча мындай ачык айырма айтса, балким бийлик алардын сөзүн угар, кандай дейсиз? Жок, мен ойлойм бул операция уландысы бүтүш үчүн баягы бийликтин өзүнүн кызыкчылыгы өзүнчө эл менен иши жок деп элем башында. Ошондуктан азыр бирөө Бакиевке каршы митинг уюштурам, чоң кыймыл жыргызсам десе, бийлик камайт аларды. Компроматтын командасын камагандай эле камайт, Бакиев келет. Анткени сценарийлер көрүнүп турат. Баягы бийликтин күч аракеттери, кол аракеттери, кыймыл аракеттери элге билинип эле турат. Кандай процесс андан жаралып кетет, аны айта албайм. Аны өтө кыйын айтыш. Бирок бийлик камаганга, кыстаганга даяр. Анткени 2 жылдан бери ушундай тажрыйбаны көз алдыбызда өтүп атат. Эл көрүп эле турат баары. Түшүнүктүү. Турат Мырза, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Убакытта бизге маек берген үчүн. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз. Сак саламатта болуңуздар. Турат Мырза, чоң рахмат сизге. Рахмат.